Ош шаарынын мэринин бүгүнкү күндө жасап аткан жумуштары президентибизге жагып атат. Президентибиз айтып атат, башка мамлекеттик органдарга дагы үлгү болсун деп атат, аларга дагы берейин деп атат. Бергенде дагы бул желекти урматтуу президентибиз жеке өзүнө берсин деп атат, өзүнө менчик катары беремин деп, ушуну жеткизип кой деп менден суранып атат. Ошондо бир кол чаап коюңуздар. Сизге рахмат, ишиңизге ийгилик болсун, ден соолуктуу болуңуз, жакшы иштеңиз, мындан кийин да жакшы иштеңиз. Рахмат. Мына жылда бирден белек алып турсаңыз, кудай кааласа, жакшы болот. Рахмат. Мекениме кызмат кылам. Рахмат. Силерге дагы ушундай белектер буюрсун. Жетекчилерибиз, айрыкча президентибиз ушундай белектерди берип кубанып, мен ушу ишенип койдум эле. Мэр кылып же болбосо дагы бир мамлекеттик чоң кызматка койдум эле, прокурор болду эле, сот болду эле, ушул жигиттер жакшы иштеп атат, рахмат деп, ошо мамлекетибиздин жетекчиси кубана турган иштерди аткарууга Алла Таалам буйруп, насип этсин. Рахмат, саламатта болуңуздар, рахмат баарыңызга, рахмат, рахмат. Сиз минип кетесизби? Өзүңүз кандай минейинчи? Сиз машинаңызды көрсүн да, мына айдаганыңыз. Азыр жаңы машина бекен? Москва экен. Жаңы машина.